Президент Садыр Жапаров Түркияда расмий иш сапары менен 9-11-июнь күндөрү болот. Анын алкагында Жапаров түрк президенти Ражеп Тайип Эрдоган менен жолугат. Эки өлкөнүн лидерлери эки тараптуу, көп тараптуу кызматташууну, түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешинин алкагында өз ара байланыштын актуалдуу маселелерин талкуулашат. Ошондой эле эки мамлекеттин стратегиялык кызматташуунун жогорку кеңешинин төртүнчү жыйыны президенттердин катышуусунда өтөт. Андан тышкары Жапаров Түркиянын Улуу улуттук жыйынынын төрагасы Мустафа Шентоп менен жолугушат, бизнес форумга да катышат. Жапаров Түркиянын борбору Анкара шаарында иштеп жүргөн Кыргызстандын жарандары, студенттери жана диаспоралардын, коомдук бирикмелердин жана уюмдардын өкүлдөрү менен кездешет. Делегациянын курамында президенттин жубайы Айгүл Жапарова да бар. Маалымат булагы: Азаттык.